Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 2 май 2024 жылы биз Кайракчы айылынын борбордук стадионуна келдик. Ошол жерде эртең 4-5 май күнү бой болот. Ошол карата мына Каймак спорт клубунун балдары субботник кылып жатат. Урматтуу туугандар, караңыздар. Баардыгы мына жаш балдардан баштап чоңдоргочо келип, айыл башчы өзү баш болуп тазалап жатат. Көрүп отурсаңар, эртең, кудай кааласа, 4-5ке карата жакшы иш самалык болуп жатат. Бул жерде эрежеси уруш Каймак спорт клубу тарабынан уюштурулуп болуп жатат. Келип баарыңыздар көңүл ачып кетиңиздерди суранабыз. Келиңиздер баарыңыздар. Мына Каймак спорт клубунун балдары жапа турмак жабышып, субботник кылып тазалашып жатат. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Караңыздар, мына портер минген шофер алла ыраазы болсун, тренери Абдысалам уулу Махмуд өзү баш болуп тазалатып жатат. Караңыздар, алла ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, баарыңыздар келишиңиздерди каалайбыз эртең 4-5 күнгө. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, караңыздар, тазалашып жатат балдар, Каймак спорт клубунун балдары. Алла ыраазы болсун демекчибиз. 6 жаштан баштап чоң балдар эми тазалап жатат. Айыл башчы өзү кызмат кылып жатат. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Баардык ишке ийгилик каалайбыз. Урматтуу туугандар, ушу менен аяктайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Каймак спорт клубуна терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге спорт болуп жатат. Балдардын алла ыраазы болсун демекчибиз. Эртең 4-5 май күнгө баарыңыздарды күтөбүз. Келиңиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатух демекчи. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.